Саламатсыздарбы? Мен бүгүн эң сонун жакшы жаңылык менен бөлүшкүм келип атат. Менин командамдан аябай күчтүү лидер өсүп келе жатат. Кудай буюрса, я думаю, что менден дагы ашып кетет деп. Чечкей Абдрахманова кечээки номер 9 каталогдун жыйынтыгы менен старший золотой директор званиясын ачты. Бир каталогто да мен күтчү элем да, менде ушунчалык сонун прирост болгондо, бир каталогто 20 миңге жакын балл бонус прирост болгондо, мен өзүм ойлогон эмесмин да ушундай прирост болот деп. Вау, супер, классно деп анан командама бүт айтчу элем, кылса болот, давайте деп. Вот ошол аябай сонун прирост жасады. Чачкей, саламатсыңбы? Сен менен бүгүн интервью берейин деп чечтим эле, каршы болбогонуңа чоң рахмат. Чачкей, вообще сен менин командама кантип келип калдың? Ушуну айтып берчи, мага кызык. Да, саламатсыздарбы? Мен аты жөнүм Чачкей Абдрахманова. Кара Суу шаарынан болом, Ошолбайстанын. Компания Oriflame'ге бул Mimosa Agent структурасына мен келип партнер болгонума 2,5 жыл болду. Мени бир тууган эжем чакырган. Мен ал кезде билген эмесмин, каяка чакырып атат, эмнеге чакырып атат, кимдин командасына чакырып атат да. Oriflame'ге дегенде менде ушунчалык бир мындай негатив ойлор болгон да. Эми ушул ар жерге барып эле каталог таркатып же туш менен помада сатып жүрбөгөнүм эле калды деген ушундай негатив ой болуп, мен бир тууган эжеме каршы болгом. Себеби мен 15 жылдан бери Москва шаарында жашасам, эч кайсыл бир ишим мындай косметика менен байланыштуу болгон эмес. 12 жыл ресторанда иштегенмин. Мен общепитте жүргөнүм үчүн, ошол жакты жакшы түшүнүп, жакшы өздөштүргөнүм үчүн мен акыркы 5 жылда управляющий ресторанда болуп иштегем. Маянам жакшы эле, өзүмө жетет, гражданством бар. То есть мага Oriflame'ден такыр кереги жок болгон да. Ошондой моментте мен бирок все равно жалданма жумуштан бир күн эмес бир күн кетүүгө туура келет. Когда сени айдабаса деле декретный отпускка чыкканда сен уже ишиң жок каласың да. Ошондой күндөрдүн биринде бир тууган эжем чакырганда мен келип калдым. Келгенде бирок бул жерде көргөн нерселер, уккан нерселер, биринчи уккан адамга как будто мындай бир жомокту айтып аткандай эле болот да. Чет мамлекетке барып аткандар, чоң долларовый чектер, как будто мен башка эле бир мындай мамлекетке түшүп калгандай болуп, чын эле ушул нерселерди алып атабы биздин кыргыздар да. Обычный мага окшоп эле гастарбайтер болуп келгендер, неужели ушулар ушундай чет жака да саякат кылып жүрөт деп мени алдап атабы? Да, алдап. Мен себеби мурун саякаттап жүргөн адамдардын бардыгын жаман көрчү элем. Себеби олордун баарын байдын балдары же байдын аялдары же өздөрү бир нерсени тоногон да. Ушундай деп адамдар катары эле воспринимать этет. Акчаларын алып алып. Эч качан ойлогон эмесмин, мен жөнөкөй семьядан чыккан адамдар дагы ушундай кымбат баалуу машиналарды минип, чет мамлекетке саякатка барып эс алса болот экенин мен эч качан ойлогон эмесмин. Тем более Москвада. Себеби мен өзүм мугалимдердин үй бүлөсүнөн чыкканмын да. Жөнөкөй, мен бай үй бүлөдөн эмесмин, аябай мындай орто үй бүлөдөнмүн. Ошондуктан менин ата энем саякаттап көргөн эмес, ошон үчүн мени саякаттаганга үйрөткөн эмес да. Ошого биринчи келгенде ошол нерсени көргөндө мен чын эле экен же калп эле мени алдап атышабы деп аябай ойлонгонмун. Бирок бир адам алдайт, эки адам алдайт да. Бирок атайын ошолор баары мени алдаш үчүн чет мамлекетке барып же болбосо бир мындай банкеттерди уюштурбаса керек да. Ошондой көйлөктөрдү кийип да. Анан ойлонуп туруп мен ойлодум, либо тут дедим одни ненормальные, либо тут что-то есть. Раз ушунча адам, ушунча кыргыз, ушунча өзбек, ушунча тажик, ушунча орус да. Мисалы Москвадагы офис бул аябай чоң 4 этаждуу офис да. Ошонун баарында ошонча адам жүргөн болсо, значит бул жерде бир нерсе бар. Келип таанышкандан кийин мен билдим то, что мурун банковский сотрудник болуп жүргөндөр бар экен да. Газпромдо иштеп жүргөндөр бар экен. Менин бир дипломум болсо 4 диплому барлар бар экен. Красный диплому барлар бар экен. 9ду бүтүп бүтпөй келгендер бар экен. Орусчаны билгендер бар, билбегендер бар. То есть мен бул жерде ар түрдөгү сферадагы, ар түрдүү нациядагы, ар түрдүү семейный состояниядагы келген адамдар менен таанышкандан кийин, значит мен жасап көрөйүн дедим. Во-первых, менде убакыт аябай көп эле.
декретте отурам балам менен да. Во-вторых, менде влажить эткенге акча жок эле, мага жаккан жери мен акчасы жок келет экенмин. Значит, нечем рисковать. Эч нерсе жоготпойм. Во-вторых, мен бул жерде физический иш жасабайт экенмин. Болгону только адамдарга сүйлөшүм керек экен. И тем более мен күндө саат 8-ден 8-ге чейин деген менде бир график жок экен да. Кааласам үйүмдө, кааласам көчөдө, кааласам онлайн аркылуу иштеп деле кылсам боло берет экен. Бирок чындыгында мен текшерип көрөйүнчү деген ишим текшерип отуруп өзүм 4 айдын ичинде директорский звание ачканмын 22% 4 айда. Балаң канчалык болчу? Мен келип катталган кезде мен балам 2 айлык болчу. Мен балам 6 ай болгондо мен уже директорский звание ачканмын. Значит, бала менен отуруп деле кылса болот. Конечно, көпчүлүгүн айтсаң менин балам бар да балам чоңой алсын анан кийин жасайм дейт да. Бала бизге причина болбош керек да. Бала бизге наоборот мотивация болуш керек. Наоборот менде мындай позиция болгон да. Бала бар да мен ошон үчүн жасашым керек деген. Себеби азыркы күндө эң мындай проблемалардын бири Москвадагы бул биздин кыргыздардын, өзбектердин Москвага келип төрөп, анан кийин ата энесин апарып таштап, өздөрү тарбиялабай кайра келип иштеп атканы да. Менде деле ошондой ситуация болгон, ошондой убакыт болгон да. Чоң уулуму мен таштап келип кайра иштегенмин. То есть тарбия берген эмесмин да. Мындай как бы ал менин балам болбой калган да уже. А уже экинчисин төрөдүм, экинчисинде то же самое ситуация, дагы деле алып барып ташташ керек, потому что келиш керек, иштеш керек да. Уже Москвага бир келип кеткен адам, как грубо говоря, наркоман болуп каласың да. Барасың, акчаң түгөнөт, кайра келиш керек. Бул жака да, бул жака келип кайра иштеш керек, кайра барыш керек, дагы түгөнөт, дагы келиш керек. Ошондой мезгилде мага ушундай сунуш болуп калганда, грех не попробовать. Давай я попробую, что мне терять? Мен балам менен тем более ажырабайт экенмин. Кыргызстанга барып ташташым керек эмес экен. То есть балаң менен экенсиң деп мени эч ким офистен кууп чыгарбайт экен деген позиция менен мен болгону ушул эмне кыл десе ошону гана кылгам да. 4 айда директор болдум, күйөөм Кыргызстанга жөнөтпөй калды, жакшы, уже зарплата түшө баштады да. То есть салыштырып келгенде мен үйдө отуруп тапкан зарплата менен күйөөмдүн 6-1 иштеп тапкан зарплатасы уже бирдей болуп баштады да. Ошол кезде бала менен үйдө отурган аял менен эркектин хозяин дома үйдө бага турган адамдын кирешеси бирдей. Ойлоно баштады. Анан жолдошум ойлоно баштады дагы отуруп, мен ошол кезге чейин ойлоп отурмун, мага айына эсептеп отурмун да, биздин айлык 21 күн сайын түшөт эмеспи? Ошондо мен ойлоп отурмун, айына эсептеп келгенде ушунча болот деп. Мен ошол кезде мисалы 21 күндө 25 миңден айлык алганымда деле айына эсептеп келгенде 37 миң 40 миңге айланган экен да. Ошону мен күйөөм эсептеп чыгып, жолдошум, сен үйдө отуруп 40 миңден айлык алып атырсың. Мен ушуну 15 саат, 14 саат иштеп табатам. Не иш кылып атасың деп, хотя мага өзү жарым жыл каршы болуп жүргөн. Жарым жылдан кийин анан өзү келди. Азыркы күндө менин биринчи директорум, мен бизнес партнерум. То есть азыр мен семейный иштейм. Биз семьябыз боюнча башка эч жакта иштебейбиз. 2 балам жанымда, жолдошум жанымда. То есть ушул жерде да. Азыр бир жылда мен директор болгонум менен менин ортодо перерыв болуп калды. Какой-то моментте перерыв болду. Себеби кыска мөөнөттө мен директор болдум, кыска мөөнөттө жолдошум директор болду. Экөөбүз тең айлыктан тышкары $1000 премия алдык да. Ал кезде компаниянын 50 жылдыгына юбилейный премия деп дагы 50 миңден дополнительно берди да, зарплатадан тышкары. Да, $1000, 50 миңден еще дополнительно ошол моментте адреналин деген бонус чыккан. Адреналин да. Ошол адреналинди дагы аткара турган болсоң, бардык алган премиядан тышкары дагы дополнительно 40 миң берген да. Ошондо семейный бюджетке жакшы эле акча келип калды да. И какой-то момент бизде расслабуха болуп калды да. Расслабляться этип кеттик. Может быть, директор болдум деп өзүмчө бир асманга учуп кеттимби да, звездануть этип кеттимби да, грубо говоря. Менде рост болбой калды. Рост болбой калды, акча бар, вроде бы семьяң жаныңда, балдарың жаныңда да. Сен типа директорсың, өзүңчө эле келсең тааныйт. Саякатка бардым. Да, саякатка бардым. Кстати, да, бир жылдын ичинде мен уже 2 мамлекетке саякатка барганга условияны аткардым. Хорватия мамлекетине жана Турция мамлекетине. Ал жака барып келгенден кийин вообще эле звезда болуп кеттим. Жолдошум экөөбүз командабыздан дагы барды. Биз бир команда менен бардык. Бекер.
бекер абсолютно. Ошондо бизге бир адамга компания тратить эткен 137 миңден. Bir адамга. То есть мага 137 миң, жолдошума 137 миң. Эки адамга почти 280 миң акча да. Мен эч качан 100 миң айлык алсам деле башка жумушта да. Мен 270 миң акча бир семьяга коротуп, саякаттап келбесем керек эле да. Келбейт элем, точно эле. Значит, бир адамга ошончо расход кылса, значит, силерди престижный жерге алып барган да? Нет, конечно, ал жерге барган, буну мен азыр сөз менен айтып бере албайм да. Себеби барган отель как минимум 5 с плюсом. Эң дүйнөнүн кымбат курортный зонасы, Хорватия мамлекети. Адриатическое море деп коет экен, аябай эң кристально чисто море, да? Ошол жерге алып барып, бизге виза еще полностью оплачивается. Да, хорватская виза дорогая. Да, барып келип, ойноп жүрүп, ал жерде жүргөн эми шоу программа бүт бардык ошонун ичине кирген. Мен ошол нерселерди көрүп келгенден кийин ортодо где-то бир жыл перерыв болду. Бир жыл перерыв болгондо менин командаман, точнее, обязательно бизнесте всегда ли мындай рост боло бербейт да, всегда ли бийиктикке чыга бербейсиң. Сөзсүз баягы ийгиликтин жолу ийри бүрү болот деп коет. Ошондой моменттер болот. Ошондой моментте менин командаман деле да, бардык эле бизнесмендердин деле ишинен кеткендер болот. Ошондой эле менин командаман деле кеткендер болду да. Даже лидер болуп калгандар, уже директор болуп калгандар кеткендер болду. Башка компанияга барып келгендер болду. Ар түрдүү жерге барып жазылышып, ал жакты көрүп да, Арифлейм кыйын экен, бул жактан жөн эле келүү эле ушу паспортуңду берип регистрация кылсаң эле эртеге директор кылып коет экен деген ой менен кеткендер болду. Но через какое-то время барып салыштырып көрүштү да. Салыштырып көрүшкөндөн кийин компания Арифлеймдин маркетинг планын ушунчалык чисто, прозрачно и выгодно экенин түшүнгөндөн кийин кайра келип атышат да. Потому что мен өзүм высшее образованием бар, да. Мен налоговыйды бүткөнмүн, мен высший математиканы окуганмын. Мен бир сыйра мага айтып бергенде эле мен түшүнгөнмүн, то что компания Арифлеймдикинчелик оңой маркетинг план жок экен деген да. Себеби мен буга чейин дагы мени чакырган адамдар сетевая компанияга аябай көп болгон. Мен барып көргөнмүн, бирок бизнес кылып кеткен эмесмин. Ар түрдүү системаларга, бинарный аяк биякта да. Бул жерге келип туруп мен кайсыл группадан канчадан доход мага компания берет экен, эгерде мен канча товарооборот жасасам, ошону мен бир сыйра эсептеп бергенден кийин эле айтканмын да. Значит, бул вообще мындай жалкоо адам кыла турган жумуш экен. Просто жалкоо адам эле кыла турган жумуш экен дедим да, кирдим. Мисалы, алып карасаңар, любой эле компанияны да, мисалы, мен азыр башка компанияны жаман деп айткым келбейт, ни в коем случае. Любой компанияда успех кылган адам молодец. Кайсыл компанияга барып ошол жерден ийгилик жараткан адам бул өтө күчтүү адамдар да. Ар түрдүү системада, бинарный болобу, башка болобу, любой компанияда ийгилик жараткан адамдар молодец. Бирок просто бир салыштырып мында пример кылып кете турган нерсе да. Мисалы, биздин компанияларга окшогондор да. MV, Faberlic, Avon, косметический компанияларда я имею в виду. Ошолордуку менен биздикилердин да көп неме кылышат да. Ушундай экен го, андай экен го деп да, тура алар да косметическая компания, сетевая да, биздики да косметическая сетевая компания, но бирөөсүнүн маркетинг планы да сложныйраак, экинчисинин продукциясы жагынан кичине немеси бар, үчүнчүсүнүн дагы баягындай төлөнгөн премияларынан отличиясы бар. Ошолордун баардыгын карап чыга турган болсоң, эң бонусту көп төлөгөн компания дагы Арифлейм компаниясы. Эң көп путешествияга алып барган компания дагы Арифлейм компаниясы. Анан автобонус программасы, машиналарды бекер бере турган да компания дагы Арифлейм компаниясы да. Анан продукциясы жагынан ценовая категориясы дагы биздин элге туура келе турган компания дагы бул Арифлейм компаниясы болуп атат. Ошолорду карап туруп мен башка эч бир компанияны мен биздин компанияга салыштырбайт элем. Себеби бир компанияда бир преимуществосы көбүрөөк болгону менен экинчи жагы жок. Бир компаниянын акчасы көбүрөөк болгону менен заводу жок. Самый важный момент. Биздин компания өзү производитель. Ошолор жактарын карап туруп мен адамдарга азыр только ушул өзүбүздүн эле компаниянын эле факты гордости. Нелери бар? Чындап Арифлейм компаниясы эмне менен мактана алат?
мен ошолорду гана айтып эле азыр командамда аябай көп лидер өстүрдүм. Мен кече каталогдун жыйынтыгы менен старший золотой директор званиясын ачтым. Хотя мен азыр золотой директор званиям дагы жабыл элек. Кудайым буюрса, 12-нчи каталогдо мен золотой директор званиясын жапканымда компания мага айлыктан тышкары бере турган просто премиясы 350 000 рубль. Ура! Это только за золотой директор. Ал эми болсо мен 16-нчы каталог, то есть дагы 5 айдан кийин, да? 5 айдан кийин мен зарплатадан тышкары дагы 300 000 премия алам, да? Мындайча айтканда, менин просто зарплатадан тышкары ала турган ушул 2 звания үчүн, да? 3 звания үчүн. Старший директор, золотой директор и старший золотой директор. Ушул 3 звания үчүн мен ала турган премиям бул 650 000 рубль болот, помимо зарплаты. Азыркы күндө менин алып аткан айлыгым, биздин тилде айтканда доход десем түшүнбөй калбасын, айлыгым 21 күнгө эсептеп келгенде 70 000ден 90 000ге чейин ушундай товар оборотко жараша автобонус. Жөн эле, просто автобонус. Директор болуп койгонуң үчүн эле. Ар бир каталог сайын автобонус. Бирок Да, эч бир компанияда жок. Эч бир компанияда директор болуп койгонуңар үчүн машина силерге белек кылбайт. Эч бир компанияда. Ал бул жерде болсо силерге директор болгондон баштап машина, сен директорсың, сен пешком жүрсөң болбойт, уже уят. Сага уже жарашпайт деп, да. Уже автобонус берет, каласаң сен салондон барып машина алышың мүмкүн. Эч кандай буу машина мингенге дагы бизди лайк көрбөйт да компаниячы. Прям машина, масло алып мин дейт да, заводдон барып туруп. Ошону алып минсең, либо машинаны мин, либо акча дейт. Ал эми сен уже топовый звания, бриллиантовый звания болгондон баштап, анда берген премиядан тышкары, премиясы өзү эле 600 000 болот да. Андан тышкары уже 2 200 000 машинаны абсолютно заводдон сага сен үчүн заказ кылып келип берет да. Мен азыркы күндөгү максатым, мен 1 жыл перерыв кылып койдум, ушунчалык өзүмө жиним келип атат да. Бывает к лучшему дейт. Неге деп атам, мен ошол 1 жыл убактымда деле азыркындай действие кыла берген жокмун да. Азыр мен 650 000 премия эмес, мен андан көп уже 1,5 миллион премия алып коймокмун да. Азыр мен уже топовый лидердин катарына кирмекмин. Азыр мен уже 2 миллиондук машина минмекмин да. Бул уже менин быйылкы жылга койгон планым, кудайым буйруса, бриллиантовый директор. Уже мен аны сразу эле асмандан алып эле мындай алган жокмун. Командам даяр, кудайым буйруса. Биринчи бриллиантовый директорум ким болот? Да. Биринчи бриллиантым болот экен да. Сизден дагы уже промоушен коюлган, анда мен алам, сразу айтайын. Просто мындай да, биздин иште спонсоруңду уктагы ошону эле адамдарга үйрөт да. Бу жерде эч кандай бир кыйын, баягы эле айткандай жалкоонун иши. Эч кандай бир нерсе жок. Мен мактанып мынтип атат го, чачкай сөзүң бөлүп койдум. Мынтет да. Элдин баары эле азыр Oriflame либо там Faberlic, либо там еще какой-нибудь компанияда баары эле жазылган экен, адам чакырыш кыйын болуп атат да. Вот ошондой моментте сен кантип звание ачып атасың да. На самом деле сенин кечээки 9-чу каталогдогу жасаган товар оборотуң, жасаган приростуң бул где-то почти миллиондукта прирост болду да. Бизде миллиондук болсо биз контейнерде отуруп, магазинде отуруп сатпайбыз да. Количество адамдардын саны менен болот да. Кантип адам чакырып атасыңар, кантип лидер өстүрүп атасың да. Да, действительно, кечеги каталогдо прям 2 директорский группанын товар обороту прирост болду да. Мындайча айтканда, мен бир каталогдо менин командаман 2 директор чыкты. Нөлдөн баштап деген сөз да бул. Кантип лидер өстүрүп атабыз. Бардыгын эле чакырсаң Faberlic'те, Avon'да, Oriflame'де. Биз ошол жакта жок адамдарды таап атабыз. Каяктан таап атабыз? Любой адамга эгерде барып туруп сен компаниядан канчалык пайда алышын түшүндүрө турган болсоң да, хотя бы ошол адам өзү үчүн болсо да потребитель болот да. Эң негизгиси бул жерде сен информацияны туура жеткизишиң керек. Сен биринчи директоруң жолдошуң экен да? Экинчи директоруң ким? Экинчи директорум разный сферадагы адамдар го? Экинчи директорум мага 1 жыл отказ берип жүргөн. Лейлектик кыз, Каныкей деген да, Жакшыбаева. Мен эски таанышым, бирок 1 жыл мени наблюдать эткен. 1 жыл келген эмес, мен пока Хорватияга барып келгенге чейин. Себеби ал ойлогон, келсе эле мен аны товар саттырам, каталог таркатам, ушундай
мен сата албайм эже, мен сизге окшоп жүрө албайм көчөдө деген мен чакырганда. Ойлойт да Арифлемде иштегендер баары эле көчөдө жүрөт пакеттерди көтөрүп деп. Ошон үчүн келген эмес. Бирок биринчи результат болгондон кийин келген. Мен 3-чү директор кызым бул вообще Өзбекстандын гражданине. Өзбекстандык кыз, мен өмүрү тааныбайм да. Через болуп бирөө аркылуу келип калган. Ол кызга келип жакканда эмне жаккан? Бул бизнести наследствого берет деген сөз жаккан. Менин кызым бар, мен ушул бизнести берсем болот экен мураска деп туруп, ошол нерсе менен ал токтогон жок да, аябай быстрый рост кылды. 22 күндө биздин проекттин койгон промоушнун аткарып, Анталияга бесплатно эс алып келди. Эс алып келгенден кийин, ал Анталияда көргөн жашоону көргөндөн кийин, ал уже мурунку уборкада иштейт эле, баргысы келбей калды. Вообще баргысы келбей, сразу жумушунан чыкты дагы, офиске келди. Хотя алар патент төлөйт Москвада, квартплата төлөйт, аябай расходу көп да. И тем более Өзбекстан азыр ачыла элек. Кудайым буюрса, бир айдын ичинде 26 августта ачылат деп турат. Ошого карабастан мен түшүндүм, ушул жерде келечектин бар экен деп туруп, баарын жыйыштырып, семьясы бар да, күйөөсү бар, кызы бар. Келип ушул жерде отурду дагы, бир каталогдо 22%ке чыгып, директорский звание ачты да. Тем более адамдар бизде 7500 балл, да, 300 миңдик товарооборот менен чыга турган болсок, ал 9000 балл менен чыкты да. 9000 балл менен биз 3 неделя каталог, ал 2 неделяда чыкты. Ушунчалык тез рост кылды. Ол адамдар менен кантип иштешип атат? Адамдарга алып келип туруп эле акча керекпи деп атат. Мына жерде акча бар, да? Акча керекпи, мына жерде акча бар. Потому что Москвада бардыгыбызга акча керек. Биз баарыбыз акча деп келгенбиз да. Результатка келет адамдар, өзүнүн результаты менен келдик. Биздин өзүбүздүн систематичный өткөзүп аткан обученияларыбыз бар. Лидерлерибиздин да, менин өзүмдүн командамдын отдельно, вышестоящий спонсорлордуку менен чогуу да. Биз ар жумада өзүбүздүн программабыз боюнча сабактарды да, обученияларды, мастер-класстарды полностью системага түшкөн бардыгы. Ошол боюнча эле обученияларды өтүп туруп эле. Биздин основной акцент продажага эмес, башкага эмес, да, подаркага эмес, только лидер өстүрүшкө, команда курушка, мындай болгондо дагы стабильный команда курганга. Бир эле жолу вау деп чыгып туруп, баягы званиясын ачып, ана премиясын алып эле жок болуп кете турган эмес. Конкретно Өзбекстанга кетсе дагы, Кыргызстанга кетсе дагы артынан алып кете турган бизнес кылганга. Классно. Сен 650 000 премия алам деп атасың да? 650 000 айлыктан сырткары 650 000 бул жөнүндөй сен звание жапканыңа кошумча бонус болуп атат да. Дагы кандай привилегия бар? Мен ол бонустардан тышкары мен жөн эле берип коет. Аны мындан алдың сен деп эле мени банкетке чакырат. Банкетке уже чакырды да. Банкетке алып барат. Банкеттен тышкары банкет кандай болот? Кандай эмне банкет? Банкет, директорлордун банкети бул элитная вечеринка. Закрытая элитная вечеринка. Жанагы Нобелевский премияларды. Да, точно ошондой эле болот. Мен биринчи жолу 2018-жылы октябрда биринчи званиям, директорский звания менен барганмын. Мен мурун банкеттеги өзүмдүн сиздин сүрөтүңүздү да, мен спонсорлордун сүрөтүн чек менен көргөндө, мындай Золушканыкындай көйнөктөрдү кийип, тим эле баягы чектерди кармап турганда, даалада ушундай кантип деп мындай башкача болгонмун да. Чындыгында бул банкет деген элитная светская, можно сказать, закрытая вечеринка. Ал жерге сен только по приглашению киресиң, жөн эле туш келген адамды киргизбейт, только заслуженный гана адамдарды чакырат. И тем более сен үчүн ошол кечеде Россиянын мировой уровеньдеги да, мировой дагы башка жактан жылдыздарды алып келип сен үчүн кызмат кылдырып коет да. Мисалы мен кече 2018-жылы барганда Сергей Лазарев да, Полина Гагарина, братья Сафроновы, ошогон мега звездалар сен үчүн тердеп пышып 4 саат сахнадан түшпөй ырдап турушат да сен да. И анын ведущийлери дагы баягы немелер болот. Дмитрий Дюжев, Иван Ургант, ошогон менмин деген биринчи каналдын, ТНТнын ведущийлери ошолор алып барышат да. Анан ал жерге чыгарып эле куттуктап койбостон кийинки жылы уже да, кийинки жылы мага 8 күнгө Турецкая ривьера деген ал өтө
мындай элитный курортная зона экен Турциядагы. Только Дженнифер Лопес, Барак Обама, там Анджелина Джоли, ушундай дүйнө жылдыздары барып эс ала турган закрытый курортный зонага 8 күнгө абсолютно ультра все включено дем алууга жөнөтөт да. Ал жерге дүйнө жүзү боюнча Oriflame'дин лидерлери, золотой директор и выше келишет. Но ошол жерге мен барып келгенге уже путевка алдым. Мен өзүм эле эмес, мен несколько звания жапканым үчүн мен уже спутник менен алып каратам да. То есть мен дагы бир адамды бекер алып барам да. Мне кажется, как минимум бир адамдын путевкасы бир 150 миңден жогору болот. Все равно. Ушул турецкая ривераны кошкондо бул сенин Oriflame менен 2,5 жыл ичиндеги канчанчы саякатың болот? Канча жолу саякатка чыктың? Бекер саякатка чыкканым бул уже компания тарабынан 3-чү саякатым болот. Бирок мен андан тышкары өзүбүздүн команданын проекттин жеңүүчүсүмүн. Еще, кстати, да, аягын мактанып коеюн тоже. Уже двукратный чемпиону болуп, мен уже 2 жолу проект менен барып келдим, да, эртең күзүндө дагы кетип атам. То есть это уже да. 6 саякатты алып турсуң да. Сен ошо биринчи келгендеги чын айтып атабы, калп айтып атабы деген жомоктогу сен өзүң жомок деп элестеткен жашоого кириптирсиң да. Эми сен вполне возможно эле да сен Oriflame'ге келбей калышыңчы да. Эми мындай элестете аласыңбы, эгер келбей калганыңда азыркы жашооң кандай болот эле? Келбей калышың мүмкүн эле да. Келбей калышым мүмкүн эле. Мен элестете албайм, жок, уй деп айтпайм. Жашоо болот. Элестете алам, кандай жашоодо жашайт элем. Мен балдарым Кыргызстанда болот эле. Апам карайт эле, же бирөө карайт эле да. Мен дагы эле безвыходной иштейт элем. Күйөөм уктап атканда келет элем. Мен уктап атканда күйөөм кетет эле. Эң лучшем случае бир жерде администратор же управляющий болуп иштейт элем. Мен канча жыл ошондой иштесем деле бирок эч нерсеге жетишкен эмесмин. Мен үй алган эмесмин да. Койчу Oriflame'ңер, апалашнары каталогуңар деп кой. Ошентет элем. Машина алган эмесмин. Мен саякат жөнүндө мечтать эткем эмесмин. 650 миң премия алам деген жок эле. Жок, мен никогда в жизни 6 миң деле премия алган эмесмин. Штраф алсам алганмын. Эми, естественно, биз любой сетевой компанияда товарооборот жасашыбыз керек да. Компания Oriflame'дин өзүнүн собственный заводдору бар, продукцияны өзү өндүрүп чыгарат да. Сен өзүң жактырып колдонгон продукцияларың кайсы продукция сага жагат? Кайсы линия, кайсы серия? Мен Oriflame компаниясынын продукцияларын чын айтсам буга чейин өзүм келгенге чейин мындай колдонуп деле көрбөпмүн да. Анан биринчи келгенде мен ойлогом мындай мактап айтсам өздөрүнүкүн эптеп өткөрөйүн деп атат да, эптеп эле сатып алайын деп атат да депчи. Бирок чындыгында мен келгенде компанияга биздеги брендовый жана Novage, да? Novage жаңы келген адам үчүн аябай эле кымбат көрүнөт да, мен үчүн аябай кымбат көрүнгөн. Тем более мама в декрете, менде акча жок болгон да. Акча жок болгон. Анан 4 миңге мен наборду алып койгонго уй дегем да, кайсыл адам ошо 4 миңге набор алып койсун деп. Ошол моментте менин бактыма аксага ошону койгон. Эгерде сен командаңа адам чакыра турган болсоң, ушундай деп условия койгон да, анан кийин Novage'ден 35+ экологен именно против машин болгон. Мен компанияга келгенге чейин аябай жүзүмө тырыш түшүп да, өзүмө карабай, ухаживать этпей, только эле үйдө баягы халатты кийип алып, жыртык халатты кийип алып, тапочканы кийип алып, чачты бүчөк кылып түйүп алып, эриң келишине оромо мантыны жасап да, бар жоң ун болуп жүргөн домохозяйка элем да. Үйдө отурам, мени эч ким көрбөйт деген. Анан келгенде ошол кремди айтканда мен ошону аябай койгум келген да. Бирок мен күйөөмөн акча сурай албайм, потому что ал мени иштебей деп урушуп аткан моментте. Мен ошону аткарып алышым керек дедим дагы, условияны аткарып баягы кремди алдым. Бирок мен ошол кремди бир ай токтотпой койгондон кийин мен ушунчалык өзүмдүн бетимде улучшенияны байкадым. Азыркы күнгө чейин мен өзү командама келип да, бизнес кылат элем же болбосо ушундай элем деген адамга мен сразу ошону айтам да. Каждая уважающая себя. Оказывается, мен өзүмү перестала тогда уважать. Вообще, да? Перестала уважать, өзүмө карабай, да? Өзүмө последний местага коюп, биринчи бул жак боло берсин, анан мен мага мына деле боло берет деп баягы калган каткандарды деле эптеп жүрө бересиң, ошондой эле болуп калган экенмин да. Нет, наоборот, азыр мен только самое лучшее өзүмө
каталогдогу самый дорогой нерсе өзүмө. Мен компания Oriflame'дин бардык продукциясын сүйөм, бардык продукциясын колдоном. Абсолютно менин үйүмдө только Oriflame'дин продукциясы. То есть балама, өзүмө, апама, атама да, жолдошума эмне керек болсо бардыгы ушул жерден. И wellness обязательно. Мен бул убакытка чейин өмүрү витамин ичип көргөн эмесмин. Витамин ичиш керек экенин да билбейт элем. Мен ойлогом, мен я здорова, я нормальная такая деп да. Ушул жерге келгенден кийин тониталарга түшүп, таразаларга түшүп, өзүм организмимди текшергенден кийин менин биологический возрастымды биринчи түшүргөндө 44 жаш деп берген да. Паспортто возрастың канча? Да, по паспорту ошондо меники 29 жаш болчу. Паспортто 29 жаштасың, биологический сен организмди картып койгонсуң, а? Да. Ошондо мен 44 жаш дегенде мен аябай капа болгом да. Аябай капа болгом дагы ошондо wellness'ти дагы ичип туруп, экологенди дагы коюп туруп, 1 жылдан кийин текшергенде меники уже нормага түшүп калган. Да. Нормага түшүп калган. Уже мага 34 жаш берип калган. Это уже нормально. Да, 44 жаш менен 34 жаштын ордуна. Это уже нормально болгон да. Ошондуктан мен өзүм коюп, ичип көргөнүм үчүн компания Oriflame'дин продукциясын мен мактан ойлойт алам. Себеби бунун тастыктай турган сертификаттары бар. Полностью, да. Даже международный GMP деген штамп бар. Бүт изилдеп, өзүнүн исследовательский центрлеринде, институттарында бардыгын тактап бизге чыгарып берген. Поэтому продукция жагынан мен коркпой эле айтам. Если по продукция тырмактарымды да айтып аттың. Да, отдельно айтсам, айтып атам го. Эми айтайын дедим. По продукциям, если даже интервьюңар болсо чакырсаңар, по продукциям дагы сонун кылып айтып берем. Сен Москвада, Россияда Oriflame'ге келгенге чейин канча жыл жүрдүң? Oriflame'ге келгенге чейин 12 жыл жүрдүм. 12 жыл ичинде сага 1,5 Oriflame продукциясынын каталогун предлагать этпейби? Oriflame'дин каталогун предлагать эткен. Менин ресторанда администратор болуп жүргөндө официанттарым алып келет эле. Мен ойлойт элем, мен буга заказ берип 3 күн күткөндөн көрө үйгө кетип атып жолдон Литвальга кирип алып алам депчи. Себеби ошол моментте мага бирөө түшүндүрүп айткан адам болгон эмес да. Мен Oriflame'дин шведская компания экенин дагы ушул жерге келгенде билгем. Oriflame'дин каталогун мен көрчүмүн, жумушта жатат да. Бирок мен бир дагы интересоваться этип караган эмесмин, эмне бар экенин. Себеби ошол каталогду алып келген адам мага айтпаптыр да. Ушундан сен заказ кылсаң болот, бул шведский 100% гарантиясы бар деп айтса, может мен кызыгып карап көрмөкмүн. Да. Эми жарым саат сүйлөшүп коюптурбуз экөөбүз. Чачкей, сен эки колуңда 2 айлык бала менен үйдө отургансың. Бир балаң Кыргызстанда. Бул баланы дагы сен вынуждена Кыргызстанга алып барып ташташың керек эле да. Oriflame'ге чейинки жашооңда, Азыр эми бул Москвада эле эмес, Россиянын өтө көптөгөн шаарында биздин кыргыз мекендеш жердештерибиз ушул акыбалда жүрүшөт. Өтө көптөрү Кыргызстанга балдарын таштап келип жүрүшөт, бара алышпайт, балдарын көрө албай жүргөндөр бар, кош бойлуу убагында кеткендер бар да. Мен ойлойм, көп эле эгерде көбүнө эле биз туура жеткире албай жүрөт экенбиз да. Сен эми ушул кичине бир кайрылуу жасап кетесиңби, кеңеш айтып кетесиңби? Мындай да, негизи вообще баарыбыз неге мигрант болуп жүрөбүз да? Неге бөтөн элде, бөтөн жерде эмне үчүн жүрөбүз да? Акча деп жүрөбүз. Туурабы? Акча деп жүргөндөн кийин эгерде бизде акчабыз болгон болсо, если биздин жашообуз жакшы болгон болсо, биз Кыргызстандан келбейт болчук. Биз ошол жакта жыргап эле жүрөт элек да. Раз биз акча тапканга, ушул Россияга, башка жакка келип жүргөн болсок, бизге ошол нерсени компания Oriflame берип атат да, берип атат. Ошол мүмкүнчүлүктү колдонбой жүргөн мен мына өзүмдүн жердештериме да айта турган сөзүм. Баягы текшерип, ошол боло берсинчи, анан барам дегенге чейин силер убактыңарды уттуруп алып атасыңар да. Эгерде мен ошол 12 жыл өмүрүмдү башка убакытка өткөрбөй, ошо 12 жыл мурун мага бирөө ушул жерге жетелеп келип туруп, ушул компаниянын мүмкүнчүлүгүн айтканда, мен азыр совсем башка званияда, совсем башка айлык алып аткан адам болот элем. Ошондуктан, урматтуу туугандар, балаңар бар болсо дагы, ишиңер бар болсоңор дагы, силерге компания менен бизнес кылганга эч ким мешать этпейт. Эгерде силерде желание болгон болсо. Себеби менин командамда жумушу менен кошо айкалыштырып жүрүү эле директор болгондор бар. Баласы менен үйдө отуруп эле, кече мен басып айтып кете турган нерсе, менеджерский конференцияга Анталияга 4 баласы менен үйдө отурган Ботоярова Клара деген менин менеджерим
условияны аткарып мына Анталияга вот барып келди да. Андан башка баласы жок жүргөндөр аткарган жок. Именно ошол кыз аткарды. 5 адамдын ичинен бирөөсү ошол аткарды. Значит, 4 бала деле мешать этпейт экен да. А бизде бир баласы болгондо эле менин балам бар деп жатып атпайбы? Жок, андан көрө балаңарга наоборот, балаңар силерге мотивация болуш керек. Наоборот, силердин ошол жашап аткан жашооңор силерди устраивать этпеш керек. То, что силер бир квартирада 5 адам жашап атканыңар, 10 адам жашап атканыңар силерди устраивать этпеш керек. Силердин кантип кийинип жүргөнүңөр, силер кандай машинада жүргөнүңөр, да, метрода жүргөнүңөр, автобуста жүргөнүңөр, силер кандай тамак жеп атканыңар силерди устраивать этпеш керек. Мына ошондо анан кийин бизде алдыга түртө турган бир нерсе болот экен да. Вот раз ушул жака акча табабыз деп келдикпи? Давайте просто кылайлы дагы, обучениени алайлы, үйрөнөйлү, бизнести кылайлы. Жок эле дегенде бир золотой директор болуп туруп Кыргызстанга бара турган болсок деле, биздин айлыгыбыз бир 50 миңден 70 миңге чейин да. А бул айлыкты бизде Кыргызстанда депутаттар алат. Мне кажется. Сен Кыргызстанга баргандан кийин спокойно бала чакаңдын жанында, ата-энеңдин жанында улап кетсең болот да. Сага вообще эмне мотивация берет? Мага бар жок мотивация берет. Менин балдарымдын чоңоюп келип атканы мотивация берет. Мен мисалы то, что до сих пор үйүм жок жүргөнүм мени мотивация берет да. Ушул жашка чейин мен үйүмдө машинам жок да, үйүм жок жүрсөм, Куда кааласа мен азыр уже өзүмө ниет кылып, уже үй алганга, да, Москвадан уже. Мен потому что сенин айлыгың көбөйгөн сайын сенин планкаң дагы көбөйө баштайт да. Мен мурун ниет кылсам, эптеп эле башыма бир крыша болсо болду деп. Жок, мен азыр эптеп үйдү каалабайм. Мен азыр уже Москвадан, элитный квартирадан да үй каалайм. Мен мурун эптеп эле бир машина кааласам, жок, мен азыр Мерседес каалайм да. Эчким мине элек. Да, эчким мине элек, заводдон жаңы келген ушундай каалайм. Мага эмне мотивация берет? Бар жок мотивация берет. Мен өзүм жашап аткан үйүм да, мени не устраивает. То, что мен жүргөн азыркы алып аткан доход мени не устраивает. Балдарымдын барып аткан садиги мени не устраивает да. Мен каалайм престижный садикке барганга, эртең чоңойгонго, престижный мектепте окуганга. Ошолордун бардыгы мага мотивация берет. Сен ушул лидерлерди алып келесиң, адам чакырып, адам жаздырасың, отказ бергендер аз болуп калды да. Сенин фишкаң эмнеде? Отказ бергендер болот. Отказ бергендер. Бир жыл отказ бергенди дагы келтирип атасың да, сен фишкаң эмнеде да? Я просто не сдаюсь. Не знаю. Я не сдаюсь. Бир жок деген адамга жок деди да деп туруп мен ал адам менен связь үзүп таштабайм. Мен, если адамдан мен бир мындай лидерами не рождаются, да, а им становятся, дейт. Ошон үчүн ар бир адамда лидерский качество бар да, если биз ошону выявлять этип бияка алып чыксак да. Ошон үчүн мен адам менен сүйлөшүп көргөндө, бул сетевиктер уже психолог болуп каласың да, адам менен сүйлөшкөндө билесиң уже. Бул адам кылып кетет, бул адам мындай болот депчи. Кээ бир адамга убакыт бериш керек, кээ бир адам сразу мага окшоп кылып кетет да, прям келип туруп эле баштап кылып кетет. Мен мисалы келген күндө решение принимать эткем, сразу кылып кеткем да. Ошондой адам болот. Ошондой моментте мен просто ошол адам жок, азыр мен ушундай деп атканда, буду ждать. Значит, сабырдуулук. Да, сабыр болуп турат. Мен сенин эмең менен мен аз кичине комментарий берип кетейин да. Сенин историяң менен да, ийгилик тарыхың менен мен эмнени түшүндүм да. Эң биринчи ошол жомоктогу фантазия, чын айтабы, калп айтабы, мен алдайын деп атабы деген нерсе, жомок деген нерсеге ишеним керек экен. Анан ишенимден кийин чечим кабыл алуу керек экен. Сен чечим кабыл алгансың да, мен көрөйүнчү ушуну, все равно терять нечего, акча булаш деп дегенимден кийин, и так бош отурганымдан кийин депчи. Чечим кабыл алгандан кийин ишеним болду, чечим кабыл алдык, анан сабырдуулук. Да. И аракет. Сабырдуулук, аракет. Анан спонсордук иш керек экен, спонсордун обучениелерине келиш керек экен деген нерселерди түшүндүм. Обязательно, потому что сетевой десем лаха турган дешет да. На самом деле сетевой, если тура сетевая компания тандай турган болсоңор, сетевиктердин иши бул өтө благородный иш экен да. Потому что сен келген адамдын свободага чыгышына жардам берип атасың да, үйү менен бирге жашашына да, ол адамдын ушул жерден айлык алышына жардам берип атасың, саякатка чыгышына. Не то что там өздөрүнүн да, мисалы мен өмүрүмдө өзүм саякаттабаганым, өзүм ата-энем саякаттаган эмес, мен да саякаттаган эмесмин да, бирок мен өзүм бир жолу саякатка барып келгенден кийин ошондой сонун жерде көргөндөн мен ойлодум да, эмне үчүн менин апам көрө элек ушул жерде, эмне үчүн менин атам көрө элек ушул жерде деп, мен уже быйыл Кудайым буйруп
апамы уже Турцияга эс алууга жөнөттүм да. Эми онун сүйүнгөнүн, онун айткан рахматын сөз менен да айтып бүтүрө албайсың да. Бул жерге келип алып, хотя менин апам 20 жыл мектепте стажы бар, 20 жыл мектепте иштеп, пенсияга чыккан, аябай жирный 3000 пенсия алат Кыргызстанда да. Ошондо айтып атпайбы, эгерде дейт мен 20 жыл адамдарга дейт бирөөнүн балдарын окуткандан көрө 20 жыл арифлейм деп адамга айтканымда дейт, жок эле дегенде золотой директор болмок экенмин да, айлыгым 70 000 болмок экен да деп атпайбы. Ошондуктан убакыттан уктурбаш керек экен, туура пайдаланыш керек экен деп калдым. Значит, мен бул жерде ошончо адамдын сүйүнүчүн неме кыла алдым да. Значит, мени үйрөткөн спонсорлорум менин соомума калды да, получается. Да? Вот ошондой мындай благородный ишке эле чакырабыз негизи адамдарды, бирок биздин адамдар ошону түшүнгүсү келбейт да. Бирок түшүнө тургандары бар, түшүнө тургандары келип туруп ошону жасап кетип атышат. Бирок акыркы моменттерде байкап карасаңыз, адамдар жакшы түшүнүп атат. Мурун натрез отказ бересиз. Азыр уже адамдар эмне бизнес кылсам экен деп бизденип жүрөт да. Биз ошолорду просто чакырып эле туура маалымат бериш керек болуп атат. Азыр уже наемный иштен тажады адамдар. Москвадан уже тажады адамдар, башка шаардан тажады. Уже лишь бир эптеп эле бир чайхана ачып, же болбосо бир салон ачып да, өзүнүн же такси алып, же болбосо өзү машина алып, таксиге чыгып, жеке ишкер болгусу келип атат да. Бизде готовый ошол нерсенин баары болуп атат. Акча кылаш жетпеген жери деген. Вот. Бүгүн силер менен кичине болсо дагы бул видео аркылуу мотивация бере алдык деп ишенем. Чачкей вообще мощный энергия берди деп ишенем. Комментарийге жазгыла, дагы кимдердин историясын уккуңар келет. Допустим, эгер кааласаңар, Чачкей жөнүндө сурагыңар келген болсо дагы комментарийге жазгыла. Биздин ушул YouTube каналыбызга катталгыла. Комментарийге жазсаңар, биз силердин ушул комментарийлериңерге ылайык лидерлердин историяларын, продукциялар боюнча жазып, силер менен каарлашып, баарлашып турганга дайыма кубанычтабыз. Рахмат. Чачкей, сага ийгиликтерди каалайм. Бул каталогдо дагы сонун бир рост кылсаң, Кудай буйрса, мен ишенем, потому что вот еще сен дагы бир звание ачканга даттайып турасың. Ден соолукта бол, иштериңе ийгилик. Чоң рахмат. Ошол нерселерди үйрөткөн сиздерге дагы чоң рахмат. Сиздер болбосоңуздар, сиздердин обучениеңиздар болбосо да, эгерде мен сиздерди укпаганымда менде мындай ийгилик болбойт эле. Я в этом уверена, потому что бул жерде только спонсорду уккан адам өсөт да. Ошон үчүн сиздерге дагы чоң рахмат. Мен рахматты просто эле айтпайм, мен результат кылып айтам. Ошондо кийинки результатымды кылганда сиз түшүнүң, что мен сизге рахмат айтып атам. Хорошо. Бизде ошол ишеним менен ушундай күчтүү адамдар келет деп сабырдуулук менен иштеген үчүн Аллага шүгүр. Чындап эле сетевой компанияларда, сетевой маркетингде береке. Барыңарга пока-пока.